Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жалпы футбол сүйүүчүлөрүн КТРК Спорт телеканалынан алкагында ушул миллиондогон адамдардын көңүлүн бурган футбол аламына дагы бир эсе кош келиңиздер деп биз сиздер менен саламдашып өтөбүз. Бүгүн эми сиздер менен Англия премьер лигасы эмес, же болбосо башка лигалар эмес, биз өзүбүздүн мына ушул ата мекендик ушул топ лиганын алкагындагы беттештерди сиздердин назарыңыздарга бурмакчыбыз. Мына бул жылдын сезонунан жаңы футболдук командалар кошулуп, топ лиганын алкагында мыкты дем менен, жаңы күч менен бул чемпионатты дагы баштап олтурган маалыбыз. Демек, бул болгону экинчи гана тур. Өз үйүндө Дордой Академия командасын кабыл алат. Андыктан биз сиздер менен биргеликте бүгүнкү беттеште ушул негизги убакыт бою сиздер менен бирге алып бармакчыбыз. Кызматыңыздарда Асылбек Бактыбеков жана кесиптешим Максат Касыбеков. Да, здравствуйте, друзья. Мой коллега уже представился и представил сам турнир. Надо сказать, что мы привыкаем к и нашему местному чемпионату. Конечно, каждый день смотреть матчи Лиги чемпионов или английской премьер-лиги всегда соблазнительно. Но и о своем футболе тоже не забываем. И у нас уже в топ-лиге второй тур идет. Дордой сегодня принимает в футбольном центре клуб «Академия». Об этом клубе вы наверняка слышали. В Аше работает Академия футбола имени Асылбека Мамунова. И даже на церемонии открытия принимал участие бывший президент Кыргызстана Алмазбек Атамбаев. Учреждение будет носить имя советского и кыргызского футболиста, погибшего в автокатастрофе в 1996 году на территории Казахстана. И вот на базе этой академии создается клуб в топ-лиге, так она и называется, Академия. И сегодня она проведет свой первый матч против Дордоя. В первом туре Академия сыграла против Невчи и уступила со счетом 0-2. Сегодня для Академии очень серьезное испытание в лице более опытной команды Дордоя из города Бишкек. И встреча начинается. Первые минуты мы, конечно же, в первую очередь должны представить и составы играющих команд. Я начну с Дордоя, мой коллега продолжит с Академии. Валерий Кашуба в воротах у столичного клуба, номер 1. Тамерлан Козубаев, номер 3. Курсамбек Ширатов, капитан команды, номер 5. Асхарбек Салиев, номер 6. Ислам Шамшиев, номер 8. Бекджан Сагынбаев, 9. Джергалбек Улугайрат, 11. Дастан Карбеков, 15 номер. Осей Эммануэль Карлос, 18. Авазбек Уткеев, 29. И Амир Гурбани, 87 номер. Главный тренер футбольного клуба Дордой Александр Кристинин, его помощники Игорь Кудренко и Талант Самсалиев. Давай. Кесиптешиме ыраазычылык билдирем. Ал эми бул сезондун алкагында жаңыдан кадам таштап, мына ушундай өзүнүн алдында көк майсаңда чоң бир, мындайча айтканда Кыргызстан тарыхындагы алп эң бир күчтүү жана ошондой эле алдыңкы командалардын бири Дордой командасына Академия клубу бүгүн эми атаандаштык курмакчы. Анда эмесе дарбазада 26 номурда Мирзакандов Роман, Тогузбай Марат номер 2 казакстандык легионер, Элайджа Ари 3 номер менен оюн таласына чыккан, Нурлибаев Фарух 5, Амангелдиев Бектур 8 номер менен чыгат, Нурсултан Абдурахманов 9, Элеман Мамытов 10, 15 Авчиев Тахир, 18 Бакыт уулу Султан, 19 Сардорбек Соебов жана 21 Раджапов Давран. Ал эми команданын башкы машыктыруучусу Лутфуллаев Хуршит жана анын жардамчылары Карлос Энрике жана ошондой эле бир катар ушундай жаңыдан түзүлгөн курам менен жаңы команданы түзүп алдыга мына ушул чоң кадам жасап жатыш эле. Бул менин оюмча эң чоң жеңиш, эң чоң эмгекти жана ошондой эле мээнет талап кылып турган чагы. Демек, жаңы командага биз бардыгыбыз жапатырмак чоң ийгиликти каалайбыз. Менин оюмча бул жылдын эсебинен алар дээрлик жакшы оюн көрсөтүп, жакшы тажрыйба топтогонго да жетишет. Кыскасы, командага ийгилик гана каалайбыз. Бүгүн эми сөз түрдө көк майсаңда
Дордойдун бир топ тажрыйбалуу оюнчуларына каршы оюнда алар канчалык деңгээлде өзүлөрүнүн милдетин, алдыга коюлган максаттарын орундата алат, аны айтуу чындыгында кыйын. Андыктан сиздер менен биргеликте дал ушул эки негизги таймдын алкагында биргеликте ушул командалардын оюнуна жана ошондой эле чеберчиликтерине биргеликте күбө болмокчубуз. Бул экинчи гана тур, урматтуу телекөрүүчүлөр. Андыктан азыр бул сезондун алкагында жаңы командалар бар, былтыркыга салыштырмалуу. Демек, топ лига акырындык менен өзүнүн кулачын кенен жайып бара жаткан чагы. Тактап айтканда 8 команда ат салышат. Азырынча эки турдун жыйынтыгы боюнча Дордой жана Нефчи бирдей упай менен биринчи, экинчи орунду баштап келе жатышат. Андан соң 4 упай менен Алга командасы бар. Эки турдун жыйынтыгы боюнча ал эми Академия Тилекке каршы биринчи турдун жыйынтыгында алар оюнду анчейин жакшы алып бара алышкан жок. Тактап айтканда Нефчиге каршы оюнда алар 2-0 эсебинде мөөрөйдү алдырып жиберишкен. Азырынча өз үйүндө Академия командасы ойной элек. Буга чейин дагы кесиптешим Максат мырза дагы айтып өттү. Бул Асылбек Момуновдун, бул кыргыз аты алыска жеткен кыргыз спортчусу, кыргыз футболчусу. Мына ушул футболчунун атынан коюлган Академия Ош шаарында. Демек, ушул 6 жаштан баштап, андан жогорку жашка чейинки курактагы спортчулар арасында ушул мыкты деңгээлдеги өзүн көрсөткөн, чеберчилигин, талантын тартуулаган жаш таланттардын бардыгын алып бүгүнкү күндө ушул эл аралык адистер менен биргеликте алар мына ушул негизди баштап келе жаткан чагы. Жана офсайд абалы орун алды кезекте. Азыр көк сары түстөгү команда дээрлик оюн талаасында абдан ишенимдүү жана мыкты деңгээлде оюн алып барууда. Бирок эми оюндун тактикасы аларга канчалык деңгээлде татаал жана мына ушул оор түзүлгөндүгүн азыр сиздер алдыңкы мүнөттөрдөн баштап эле баамдап отурасыздар. Анткени чыгарып берүүлөрдүн сапаты, топко ээлик кылуунун дээрлик көбү азыр Дордой командасында. Кезектеги офсайд абалы жана башкы калыстын ышкырыгы жаңырап олтурган чагы. Сөз түрдө бүгүнкү беттештин башкы калысы Эрлан Осмонов өзүнүн мына ушул жардамчылары менен Нуралы Абдунабиев, Канат Мырзабеков жана ошондой эле резервдеги арбитр бул Вероника Бернацкая менен биргеликте иш алып барышат. Демек, башкы калыстардын, жалпы калыстардын тобуна дагы ийгилик каалап коелу. 6-я минута матча. Хочу отметить, что сегодня против Дордой играет Академия, являющаяся новичком топ-лиги. Поэтому, конечно, команде пожелаем успехов в высшей лиге чемпионата Кыргызстана. Здесь самые конкурентные соперники. И для Академии это, конечно, хороший опыт. Полезный, большой опыт в играх против сильных соперников. И хотелось бы еще отметить то, что прямо сейчас, вот в эти минуты, проходит второй тур топ-лиги по футболу Кыргызстана. Вы уже, надеюсь, разобрались, кто есть кто. В сине-черных футболках играют дордоевцы, столичная команда, а футболисты Академии в красно-фиолетовых футболках. Из аута будет мяч вводить Курсамбек Щиратов, капитан команды. Пытался он добросить мяч до Осея. Хорошая может получиться атака, но в положении вне игры был Амир Гурбани. Прекрасно должен понимать легионер, что он зашел в офсайд, и это было очевидно. Поэтому штрафной с этой позиции будет разыгрывать игроки в красных футболках, представители Академии. Команда, напомню, так и называется. Новичок топ-лиги. Во втором туре, во втором своем матче против сильного соперника. И первый оппонент у Академии был очень серьезный, более опытный Нефчи, который одержал победу в первом туре над Академией. Ну и потихонечку надо учиться. У взрослых команд футболисты из Академии моложе, чем их соперники. В основном команда составлена из юношей. Атака
Академии и подхватывает мяч 10-й номер Еляман Мамытов. Но недолго он продержался с мячом. Сразу после принятия его, тут же его настиг защитник Дордоя, выбил мяч за боковую линию. Атака продолжается, впрочем, у Академии. Навес штрафную площадь от Нурсултана Абдурахманова. И в игру вступает Валерий Кашуба. Сильным ударом отправляет он мяч на чужую половину поля. Буквально до Романа Мирзакандова, голкипера Академии. Теперь его очередь вводить мяч в игру, но он не стал просто так выбивать. Сыграл на ближайшего своего партнера, на 15-го номера Тахира Овчиева. Постепенно знакомимся с игроками Академии. Большинство игроков Дордоя мы знаем хорошо. Амир Гурбани. Каждый год мы транслируем матчи топ-лиги. Не пропускаем основные матчи всех туров нашего любимого местного чемпионата. Вынужден выбить Валерий Кашуба за боковую линию. Сразу после принятия мяча он слегка задержался, сразу не успел отдать передачу, поэтому пришлось, как вы видели, выносить мяч куда глаза глядят. Авазбек Уткеев под 29-м номером справа в обороне сыграл. Перехватили мяч футболисты Академии. Надо сказать, что держатся они пока что очень неплохо против более опытного соперника. Но надо прекрасно понимать, что у Дордоя больше опыта. И за счет ее колоссальности, за счет того, что дордоевцы уже давно в топ-лиге и становились неоднократным чемпионом, конечно, сложнее будет Академии, но надо отдать должное, что первые минуты выглядят очень даже недурно футболисты Академии. Вопрос в том, сумеют ли они продержаться в течение всего матча. Важно еще и все распределить по дистанции этого поединка, все 90 минут. Ну, атакуют в эти минуты хозяева поля, Ислам Шамшиев, у него мяч отбирают. Ислам, кстати, стал одним из героев двух очень важных, решающих матчей национальной сборной Кыргызстана в отборе на Кубок Азии. Ислам в одном из матчей забил очень важный гол, и он выступает за сборную Кыргызстана по футболу, который тренирует Александр Крестинин. Этот российский специалист совмещает работу в двух командах, как главный тренер национальной сборной и как главный тренер футбольного клуба Дордой. Ну, не настолько насыщенный, наверное, турнир. Конечно, по-разному можно на это посмотреть. В любом случае, конечно, работы будет очень много у нашего тренера. Но я надеюсь, что он будет успешно совмещать. Уже его плоды работы видны. Наша национальная сборная вышла на Кубок Азии впервые за всю историю нашего футбола. И многие футболисты из национальной сборной составляют как раз команду Дордой. Не только Ислам Шамшиев, также Тамирлан Кузубаев, Авазбек Уткеев, Бахтияр Душебеков, ну и многие другие, представляющие нашу национальную сборную. Я, конечно, за скобки беру легионеров, они не имеют отношения к нашей национальной команде, но прямое отношение имеет к футбольному клубу Дордой. И отметим, конечно же, Карлоса Осе и Амира Гурбани. Оба в атаке, и оба сегодня себя должны показать. Атакуют сейчас соперники Дордоя, но 19-му номеру Суибу Сардарбекову помешал в этой атаке Аскарбек Салиев. Правда, без нарушения правил не обошлось. Азыр оң қанаттан келіп барған Чавулды азыр жоққа шығарып, натыйжасында азыр өз кезегінде Академия командасы атаандаштарының дарбазасына қаршы дағы бір ең бір олуттуу жағдайды түзіп отырышқан чағы, балким бұл команда үшін қаншалық бір деңгейде майнаптуу болушу да толық ықтимал. Немесе бұл биринчи авал дээрлик эми Дордойго каршы эң бир жакынкы аралыкта ушул дарбазага гол жаратууга мүмкүнчүлүк тачы керек. Жана көтөрүлүп берген топ Тилекке каршы азыр жалпы айпайынчасын таштап, азыр каршы чабуулга Дордой командасы оң канаттан чабуулун жасайт. Жана
бул бөлүктөн тилекке каршы топту өз дарегине ийгиликтүү жеткире албай, анын натыйжасында мына ушинтип кайрадан авал өз ордуна келип олтурган чагы. 13-чү мүнөт, урматтуу эле көрүүчүлөр, азырынча Дордой командасы топко ээлик кылууда дээрлик сапаттуу чыгарып берүүлөр менен өзгөчөлөнүп тургандыгын айтсак болот. Жана буга чейин да кесиптешим айтып өттү. Кыргызстандын футбол тарыхында ушул улуттук курама команда биринчи жолу ушул Азия кубогунун алкагында негизги мелдеште ойноого жолдомону утуп алган чагы. Бул эми 2019-жылы Бириккен Араб Эмираттарында орун алат. Жана мына ушул жакында эле кайсы корзинада, кайсы торчодо командалар менен биргеликте чучугулак тарта тургандыгы дагы белгилүү болду. Аны биз биргеликте сиздер менен сөз түрдө өзүбүздүн сөзүбүздө да айтып өтөбүз. 3-чү торчого илинген Кыргызстан улуттук курама командасы, муну менен биргеликте Ливан, Палестина, Оман, Индия жана Вьетнам командалары бар. Дээрлик бул жагынан алып караганда 16 команда бул Азия кубогунун алкагында мөрөй талашмакчы. Жана ошондой эле адам бир кубанарлык, жана ошондой эле эң бир кубанычтуу кабар деп айтсам болот. Кыргызстандын тарыхында дагы бир өзгөчө бир рекорддук көрсөткүч. Бул мына ушул ФИФАнын рейтингинде өзүнүн кезектеги көрсөткүчүн жаңылады. Жана ошондой эле кезектеги гол Жыргалбек уулу Кайрат. Мына ушундай оңой олтонгон атаандаштардын дарбазасын азыр жыра өтүп, кезектеги мына ушул беттештин биринчи голун жаратууга жетишип олтурат. Анда эмесе кайрадан кайталоо иретинде бизге режиссерлор көрсөтүп берди, жана дарбазачы бул топту сактап калууга эч кандай чамасы жеткен дагы жок. Демек, эсеп көрсөткүчтөрү 1-0 бойдон мына ушул башталып олтурган чагы. Менин оюмча Дордой командасы бул голду жарыш үчүн өтө деле анчейин чоң күч жумшаган жок экендигин биз бул спортчулардын алардын аракетинен гана көрүп олтурабыз. Демек, эми көпчүлүк азыр күтүп олтурса керек. Дордой командасы абдан ири эсеп сандык катышы менен азыр оюн талаасындагы атаандашын утууга мүмкүнчүлүк алат деп олтурушат. Оң канаттан чабуулду азыр Дордой командасы каршы чабуул менен тез убакыттын ичинде алдыга жылуусун улантмакчы. Жана урматтуу телекөрүүчүлөр, мен буга чейин да сөзүмдү баштап койгон болчумун. ФИФАнын рейтингинде Кыргызстан өзүнүн көрсөткүчүн жакшыртып, буга чейин биздин көрсөткүч рекорддук түрдө 99-орунга жайгашкан болчу. 2016-жылы жаңылбасам. Ал эми мына ушул акыркы Азия кубогуна тандап алуу беттештердин натыйжасында Мьянманы, андан соң Индия курама командаларын уткан соң ийгиликтүү түрдө алдыга озуп чыгып, анын натыйжасында мына ушул 40 орунга алдыга жылууга мүмкүнчүлүк ачылды. Демек, ФИФАнын рейтингинде биз расмий түрдө 75-орунга жайгашууга мүмкүнчүлүк болду. 424 упай менен сөз түрдө бир катар күчтүү деп аталган курама жааттарды биз артта калтырдык. Сөз түрдө бул үчүн башкы машыктыруучу Александр Крстинин жана ошондой эле жалпы курама команданын оюнчуларына биз чоң ыраазычылык билдирип рахмат айтуудан башка мен оюмча чоң жардам болбосо керектир. Ошол эле Казакстан, ошол эле Өзбекстан, Түркменистан өңдө бир катар мыкты командалар артта калышты. Канада, Бириккен Араб Эмираттары, Белоруссия, Лихтенштейн, кыскасы бардыгы артта калды. Демек, бул абдан жакшы жаңылык, бул абдан жакшы көрсөткүч. Мындан ары дагы мындай жыйынтык жалпы футбол сүйүүчүлөр үчүн дагы жана ошондой эле биздин эр азаматтарыбыз үчүн дагы чоң стимул болуп отурган маалы. Сөз түрдө дагы мындай жаңылыктарды күтө бермекчибиз. 17-мүнөт, урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, жалпы жонунан топ лиганын алкагында 8 команда 4 айлампанын негизинде оюндарды өткөрүшөт. Ар бир команда менен бири-бири менен ойноп чыгышат. Анын натыйжасында мына ушул бул сезондун алкагында жеңүүчү сөз түрдө упайлардын негизинде аныкталмакчы. Учурдагы чемпион Оштун Алай командасы жана мына ушул оң канаттан азыр оюн эрежеси бузулуп, Академия командасынын оюнчусу азыр жаракат алып калгандай, бирок азыр башкы калыс
Эрлан Осмоновтың ышқырығы жаңғырып, емен бұл айыпты шығаруға қызыл түсті команда киришип тұрған малы. 1-0. Джергалбек Гайрат счет в матче открыл, и мы стали свидетелями этого гола на 15-й минуте первого тайма. Ну, наверное, случилось то, что и должно было. Дурдой имеет колоссальный опыт выступлений в топ-лиге. И все прекрасно понимали, что в этом матче у Академии шансов мало, но они должны были хотя бы попробовать обыграть соперника на их чужом поле. То есть сегодня для Академии, конечно, серьезное испытание. И это новичок топ-лиги. Поэтому мы с пониманием отнесемся даже поражению этой команды. Ну, стараются. Ребята очень стараются. На 15-й минуте, напомню, счет в матче открыл. 7 апреля стартовал новый сезон чемпионата Кыргызстана. Среди команд топ-лиги. Борьбу за чемпионство в новом сезоне будет вести 8 команд, которые сыграют между собой в 4 круга. В матче открытия нового сезона на стадионе имени Сюимбаева сошлись действующий чемпион страны Алай и новичок топ-лиги Эльбирс из Бишкека. В том матче Алай одержал победу со счетом 3-1. Алия Сила, Максат Алимов и Фархат Мусабеков забивали голы. Алия Сила это сделал дважды. Ну а что касается обладателя Кубка Кыргызской Республики, бишкекского Дурдоя, он начал новый сезон с уверенной победой над Карабалтой. В первом тайме дублем отметился Амир Гурбани. Карабалтинцы показали достойную игру, но удача все же была на стороне хозяев поля. И, наверное, здесь не следует говорить об удаче, об опыте, в первую очередь, об опыте Дурдоя, который сумел уверенно одержать победу над Нефчи. Над Карабалтой, извиняюсь. Ну, это второй тур для Дурдоя. Полагаю, что две команды будут вести борьбу за чемпионство, но с этим не стоит, наверное, торопиться. Конечно же, Дурдой и, конечно же, Алай, действующий чемпион Кыргызстана, напомню, из Аша. 21-я минута матча. Дурдой с мячом. Пока они чаще владеют и чаще атакуют. 5-й номер Урсанбек Ширатов мяч принял, тут же отдал на Ислама Шамшиева. Следует слева прострел в штрафную площадь. Но недостаточно точно от Гурбани. Будет интересно посмотреть, сколько голов забьет в этом сезоне Гурбани. Вместе с Осеем. Карлос Эммануэль Осей. И к нему тоже стоит обратить внимание. У нас в Дурдое не только местные футболисты, конечно же, мы поддерживаем доморощенных игроков и надеемся, что они будут всегда выходить на первый план в решающих матчах. Фол на Элемане Мамытове. Будет штрафной удар. К мячу подходит Бахтулу Султан. Разыгрывает назад на Тахира Овчиева. И еще передача ниже. Центральному защитнику Марату Тоузбаеву. Выходит из ворот Роман Мирзакандов. Недалеко, правда, выбивает мяч, но зато главное точно на своего же партнера. Было нарушение правил со стороны игрока Академии. По всей видимости, тут был офсайд. Разыгрывает мяч Валерий Кашуба на Асхарбека Салиева. Неточная передача. Дастана Карбекова, и мяч уходит за боковую линию.
Ну, тут маленькое недопонимание между игроками бывает. Из аута будет вбрасывать третий номер Ари Элайджа. И опять неточная передача. Даже из аута не удается точно вывести мяч на партнера. Слева пятый номер Курсанбек Ширатов. Пас назад на Тамерлана Кузубаева. Вновь Ширатов. Навешивает штрафную площадь на Эммануэля Осея. До него мяч не долетает. Вышел он за пределы штрафной площади, но пока остается мяч у хозяев поля. Аскарбек Салиев. Пас на фланг. Мяч перехватывает Кайрат Джергалбекулу. Автор первого мяча. Навешивает он в штрафную на Гурбани. Должен успеть за этим мячом легионер футбольного клуба Дордой. Ислам Шамшиев. Пасует он на Аскарбека. Нет, то был Курсанбек Ширатов. Потеряли мяч столичная команда, и он уже уходит за лицевую, похоже, от игрока Дордоя. Будет удар от ворот. Роман Мирзакандов. Мяч ведет в игру. Заканчивается 24-я минута. Напомню, на 15-й уже минуте забил Кайрат Джергалбекулу. 11-й номер футбольного клуба Дордой. Амир Гурбани слева пустился назад. Переводит он мяч еще ниже на Тамерлана Кузубаева. Валерий Кашуба. Ширатов. Гурбани. Забросил вперед на Осея. Прессингует Осы, защитника Академии Тахира Овчиева. Но вынужден был нападающий Дордоя нарушать правила. Овчиев высматривает своих партнеров. Тахир. Наконец выбивает он мяч вперед в борьбу. Но дордоевцы мяч перехватили в центре поля. Справа Тамерлан Кузубаев. Пас назад. Аскарбек Салиев. Сильный перевод на Гурбани. Передача хоть и получилась слишком сильной, но сохранили его хозяева поля. В одно касание пасует Дастан Карбеков. И опять не удалось сохранить мяч в этой атаке. Уходит он за боковую линию. Ари Элайджа из аута будет водить. В столице жарко, теплая погода установилась с недавних пор, но переменно идут и дожди, и это, конечно, является помехой для организации матчей чемпионата Кыргызстана. Вот сегодня футбольная погода. Атакуют сейчас дордоевцы, в офсайде находился Осей. Тут даже для нас очевидно, из любого ракурса, как ни посмотри, видно, что действительно вне игры был нападающий Дордоя. Элайджа. Пас назад на Марата Товсбаева. В аут уходит мяч. Дордойцы снова завладели мячом. Напомню, в прошлом сезоне стали обладателем Кубка Кыргызстана, но чемпионом Кыргызстана действующим пока является Ошский Алай. В этом новом сезоне, возможно, будет новый чемпион, а возможно, что и сумеют защитить свое чемпионство алаевцы. Подача в штрафную площадь. Опасный момент, удар мимо ворот. 11-й номер бил по воротам. Это снова Кайрат Джергалбекулу. Вторая возможность забить гол полузащитника Дордоя. Ну, не удалось попасть точно. 27 минуттағы өзінің соңына келіп баштаған чағы, урматтуу эле көрүүчүлөр, акырындык менен эки команда оюн талаасында жакшы мүмкүнчүлүктөрдү издөөнүн аракетин көрүшөт. Борбордук бөлүктөн азыр бийиктикте чыгарылган топту азыр биринчилерден болуп мына ушул академиянын оюнчулары киришкен болчу. Азырынча топко ээлик кылууду борбордук бөлүктөн азыр алып барышкан жана узатылган топ.
ой-ой-ой, дарбазанын үстүнкү темирине тийип, аз жерден кезектеги гол жаралып калышы ыктымал болуп турган маалы. Балким бизге режиссерлор муну кайталоо иретинде көрсөтүп берет. Аны азырынча биз сиздерге тастыктап айтып бере албайбыз. Кандай негизде орун алгандыгын, бирок мына ушул бир ирмен менен карап олтурганда бул абдан бир кереметтүү көрүнүштөрдү тартуулайт эле, эгерде гол болсо. Ооба, кайталоодон кайрадан биз көрүүгө мүмкүнчүлүктү алып отурабыз. Жана бул жактан Валерий Кашуба эч кандай бул топту сактаганга мүмкүнчүлүгү да жок болчу. Демек, каршы чабуул азыр кайрадан Дордойдун оюнчуларында болчу, бирок Тилекке каршы бул жактан эми Авазбек Откеев жана ошондой эле Осей Карлос Тилекке каршы бул мүмкүнчүлүктү андан ары ийгиликтүү колдоно алышкан жок. Анын натыйжасында бул эми үй ээлери, тала ээлери үчүн кезектеги мына ушул бурчтан чыгаруу аракетине алып келип олтурган маалы. Акырындык менен биринчи таймдагы уламдан улам өзүнүн соңуна келип жакындагандан жакындап бара жатат. Ал эми эсеп сандык катыштар азырынча 1-0 бойдон турат. Жакынкы аралыктан көтөрүлүп берген топ азыр эч кандай оор бир жагдайды түзгөн жок. Кайрадан көтөрүлүп берген топ жана бул жактан Роман Мирзакандов өзүнүн ордунда экендигин далилдеп көрсөтө алды жана анын аракети менен сөзсүз түрдө футболчулар тиешелүү орундуктарын алып өзүлөрүнүн позицияларында чабуулга өтмөкчү. Азыр эми аут абалынан алыскы аралыктан Дордой командасынын оюнчулары топту оюнга кошушат. Борбордук бөлүктөн топ арткы бөлүктөн уланмакчы. Ширатов жана жакынкы аралыкта Ислам Шамшиев менен ойнойт. Ал Ислам Шамшиев кайрадан арткы бөлүктө өзүнүн өнөктөшүн издегенге аракет кылат. Тактап айтканда Козубаевдин чыгарып берүүсү азырынча ийгиликтүү жана бул жактан Курсанбек Ширатовдун көтөрүп берүүсү айпайынчасында. Азыр алыскы аралыктан дали болсо топко ээлик кылууну Дордой командасынын оюнчулары ишенимдүү түрдө алып барышууда жана узатылган сокку Тилекке каршы алыскы бурчтукта ушул дарбазанын каптал темирдин жанынан гана узап кете берди. Александр Кристининдин бул беттештеги негизги максаты катары өзүлөрүнүн дарбазасына бир дагы голду өткөрүп албашы керек болсо керек. Чындыгында ал кандай оюн тактикасын курушту, алар кандай дем менен, кандай мотивация менен чыккандыгы азыр мага белгисиз, бирок анчейин алар сөзсүз түрдө көбүрөөк эсеп сандык катыш менен жана ошондой эле өзүлөрүнүн дарбазасын кургак сактап калганга аракетин көрүшмөкчү. Валерий Кашуба жакынкы аралыктан өзүнүн өнөктөшү менен биргеликте ойномокчу. Аскарбек Салиев борбордук бөлүктүн аз жерден чыгарып берүүнүн сапаты азыр ийгиликтүү ишке ашпай кала жаздады. Темирлан Козубаев арткы бөлүктө Кашуба менен оюн көрсөтөт жана аут абалы эми академиянын пайдасына. Элеман Мамытов чыгарып берген жана Тилекке каршы бул эми кайрадан дарбазачынын позициясынан орун алмакчы. Жаш жана ошондой эле ушул жаңыдан кадам таштап отурган Академия командасына каршы азыр Дордой командасы абдан ишенимдүү жана өтө чоң күчтүү жумшабастан болгону алар өзүлөрүнүн чеберчилигин ушул мыкты деңгээлде колдонуу аркылуу гана азыр ишке ашырууда. Анткени мындай ишенимдүүлүк сөзсүз түрдө аларга мындан ары дагы кезектеги голдорду жаратып жана ыңгайлуу шартты түзүүгө алып келет. Оюн эрежеси бузулган жана Дастан Карыпбеков бир аз жаракат алып калгандай. Топту азыр Аскарбек Салиев өнөктөштөрүнө чыгарып берет. Борбордук бөлүктөн чыгарылган жана ошондой эле алыскы аралыкка диагоналдык чыгарып берүүлөрдүн сапаты жагынан азыр Дордой командасы көрсөткүчтөрү жагынан эч кимге, тактап айтканда атаандашына бардык категория боюнча алдырбай жаткандыгын айтсак болот. Баракелде Мамытов Элеман азыр оң канаттан кезектеги чыгарып берүүгө жетип, анын натыйжасында ушул жыйынтыкты
ийгиликтүү бере алган жок. Жеке-жеке чыкканда Валерий Кашуба кезектеги топту сактап калган. Баракелде. Бизге кайрадан азыр дароо кайталоодон көрсөтүп олтурушат. Мына ушул каршы чыккан топту кереметтүү түрдө сактап калганга да жетишип олтурат. Менин оюмча топту дарбазаны көздөй узатууда бир аз гана дагы топтун ылдамдыгы жана кубаттуулугу жетпей калды көрүнөт. Жана натыйжасында азыр кызыл түстүү команда коноктор атаандаштардын дарбазасына жакын каралыкка жакындап стандарттык абалдан бурчтан чыгарууну орундатмакчы. Топ менен Абдурахманов Нурсултан көтөрүлүп келген топ тилекке каршы азыр өзүнүн жыйынтыгын берген жок. Жана Валерий Кашуба эч кайда шашпастан оюнга топту кошмокчу. Аз жерден топту өзүлөрүнүн ушул дарбазасына өткөрүп ала жаздашты. Шератов Курсанбек футболчуну азыр жазгырып бийиктикте чыгарып берген тобу бир аз тагыраак болбогондугуна байланыштуу азыр аутту академиянын оюнчулары чыгарышат. Тактап айтканда Тахир Авчиев өз кезегинде дал ушул Борбор калаанын Дордой командасында да ойноп өткөн. Кыргызстанда буга чейин Авчиев тарабына болгон сиздер ушул ишти дагы жакшы билсеңиздер керек. Сөз түрдө бул футбол сүйүүчүлөрү аны айныбай билишет. Кыргызстандагы футбол тарыхындагы алгачкы ушул кызытманы колдонгон футболчу катары белгилүү. Анын натыйжасында кайрадан ал өзүнүн футболдогу карьерасын улантыш үчүн ал мына ушул академиядан жолун улай тургандыгын билдирген. Жана анын натыйжасында сиздер көрүп тургандай ал өз кезегинде командасына жардам берип, бүгүнкү күндө эми коргонуу позициясын ийгиликтүү коргоп келүүдө. Анда эмесе сол канаттан чыгарылып келген топ жана кезектеги бурчтан чыгаруу калыстардын тобу бул жактан өзүнүн ишин мыкты деңгээлде майына чыгара ишке ашыра алышты. В этой атаке угловой заработали игроки Академии. Один момент не использовали, к большому сожалению. Гости. Был хороший шанс забить гол в ворота Валерия Кашубы, но двойной сейв совершил голкипер Дордоя. Мяч, похоже, уйдет за пределы поля. Нет, сумели академики вернуть мяч в штрафную площадь, но дело до удара все же не дошло. Элайджа с мячом успел только отдать передачу. Тут же вдвоем настигли дордоевцы 9-го номера Академии Нурсултана Абдурахманова. Было очевидно, что явно нарушали правила хозяева поля. Мяч разыграют академики. 9-й номер это сделает. Нурсултан Абдурахманов. Тот самый, кто и пострадал в этой борьбе за мяч. Отодвигает его чуть назад главный судья этого матча. Сегодня игру обслуживает Ирлан Осмонов, помощники Абдунабиев Нуралы и Канат Мырсабеков. Резервный арбитр Вероника Бернацкая. Мяч ушел за пределы поля, и поэтому прямо сейчас Валерий Кашуба разыграет его от ворот. Валерий Кашуба, голкипер национальной сборной Кыргызстана. В матче против Индии он не участвовал, но таково было решение Александра Крестинина. А в предыдущем матче Валерий Кашуба выходил в основном составе и отстоял ворота очень достойно. Правда, один мяч пропустил. Я, наверное, не буду снова напоминать вам о том, как наша национальная команда выходила на Кубок Азии, но это все равно приятно. Лишний раз напомнить вам о том, что наша национальная команда совершил свой первый исторический выход на Кубок Азии. Шамшиеву не дает мяч разыграть, и это делает, кстати, бывший игрок Дордоя Тахир Авчиев. И еще один мяч влетает. В ворота Академии. Давайте посмотрим.
на этот момент. Великолепно перебросил голкипера. 9-й номер Дордоя Бекджан Сагынбаев. Но гол не будет засчитан, по всей видимости. Поэтому снова от ворот будет выбивать мяч Роман Мирзакандов. Похоже, в офсайде находился игрок столичного клуба. Академики сразу же пытаются играть вперед длинными верховыми передачами. Тем временем дордоевцы овладели мячом, но и тут оказалась передача неточной, и мяч без борьбы прилетает прямо в руки Роману Мирзаканду. Правда, сразу он мяч в руки не берет. Не торопится пока что Роман. Высматривает своих партнеров. Вот заметил, что есть впереди свободные игроки. Ну и тут выясняется, что каждого футболиста Академии дордойцы персонально опекают. Из аута вбрасывает мяч Бахтулу Султан. Саибов Сардорбек, один из лучших в команде. Посмотрим за его действиями. Будет интересно понаблюдать за будущими игроками, возможно, национальной сборной. Есть немало воспитанников Академии, которые, надеюсь, блеснут в этом сезоне. Сыграть должен был назад в этой ситуации игрок Дордоя. Мяч перехватил Иляман Мамытов. Мяч, правда, у него выбили, но недалеко. Он остается на поле. Хорошая попытка, очередная попытка Академии забить гол в ворота Кашубы. 8-й номер оказался в центре штрафной площади. Это Бектур Амангельдиев. Но ему в последний момент помешали, и столичная команда вынуждена выбить мяч за лицевую. Еще один угловой. Следовало, наверное, поправить флажок, чем и занимается прямо сейчас 9-й номер команды Академия Нурсултан Абдурахманов. Подает он мяч в штрафную площадь. В воздухе поборолся Тахир Овчиев. Но и из этого момента извлечь выгоду гостям не удалось. Громко подсказывает своим подопечным, своим партнерам, я извиняюсь, Валерий Кашуба. Подопечными эти футболисты являются для Александра Кристинина, который тоже успел поиграть за одну из клубов кыргызского чемпионата. И Александр впоследствии занял должность тренера. И вот с этого момента у него началась новая карьера в качестве футбольного тренера. Но от футбола недалеко ушел. Как вы понимаете, многие футболисты после завершения карьеры продолжают оставаться в футболе. Удар по воротам выше ворот. Осей выходил на очень хорошую ударную позицию. Буквально с пятачка бил, но промахнулся. Курьезным получился его промах. Казалось бы, вот они ворота перед тобой, буквально в 2 метрах от него, и Осей отправляет мяч выше. По-моему, даже бил из вратарской Романа Мирзакандова. Надо было забивать в том моменте, но свой момент легионер упустил. Пока что упустил. Ну, в следующий раз, может быть, и забьет. Перевод мяча налево 5-му номеру Кусанбеку Щиратову. Там же на фланге открывался Кусанбек и ждал передачи от Гурбани, но не дождался. Из аутов будет вбрасывать Бахтулу Султан. Открывается перед ним Марат Тухсбай, но отскочил от него мяч, как горох от стены. И в этом случае тоже нарушение правил от игрока клуба Дордой. Мяч разыграет 5-й номер Фарух Нурлибаев. Нет, оставляет он мяч более опытному Тахиру Овчиеву. Через ближайшую свой партнер разыгрывает Овчиев. Бахтулу Султан.
В простой ситуации потеряли мяч гости, и сейчас, возможно, пойдет голевая контратака Дурдоя, но это вероятно. Пока не похоже на то, что будет опасность. Долго идут в штрафной соперника, хозяева поля, и все никак не дойдут. Сейчас мяч в центре поля. Перекатывают друг к другу дурдоевцы. Ну вот в итоге потеряли они мяч, и может получиться хорошая контратака. Сардорбеков пасует на своего партнера. Чисто в подкате против игрока Академии сыграл защитник Дурдоя. 10-й номер Илеман Мамытов. Ровно два игрока, которых я бы хотел отметить, хотя можно, конечно, и других футболистов похвалить, но Илеман и Соибов пока самые активные, наверное, в команде. Но активность свою надо трансформировать в голы, и пока этого сделать гостям не удается. Лежит все еще на газоне. И нападающий клуб Академия Илеман Мамытов. И это возможность для команд взять небольшую передышку. Ну и кроме всего прочего, получил, похоже, небольшое повреждение игрок Дурдоя Бекджан Сагынбаев. И он тоже сидит сейчас на газоне. Нет, кто-то другой все же, да. С Сагынбаевым все в порядке. Двойное повреждение у Академии. Вот уже вынужден врач выйти на поле. Да, досталось, очень хорошо досталось Илеману, но надо понимать, что он играет все-таки на искусственном газоне, а это всегда опасно для здоровья. Дело в том, что многие стадионы еще не готовы для принятия матчей чемпионата Кыргызстана, поэтому организаторы вынуждены проводить поединок на футбольном центре Федерации футбола Кыргызстана. Заканчивается первый тайм. Придется судье добавить еще несколько минут из-за сложившейся паузы. Напомню, сегодня игру обслуживает Ирлан Осмонов. И, по крайней мере, сейчас будет угловое продолжение матча. Два момента не сумели использовать гости. Два выхода 1-1. Точнее, один из них был опасным, чем предыдущий момент. Но Валерий Кашуба продемонстрировал свое мастерство и защитил свои ворота. Минута до конца первого тайма. Счет 1-0. Дурдоевцы, конечно, имеют явное преимущество. Но пока что атака. Пока что нельзя сказать, что это преимущество вылилось обилие голов. Вот только что был забит гол, но он не засчитан из-за офсайда нападающего Дурдоя, Карлоса Осе. Это было очевидно. Ақырғы минут, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр эми башкы калыс биринчи негизги бөлүктүн жыйынтыгына мына ушундай кыска убакыт кошуп отурат. Буга чейинки созулган бир катар окуялардын натыйжасында жана кезектеги оюн эрежеси бузулган. Азыр эмнегедир Академиянын оюнчулары бир аз көбүрөөк оюн талаасында кулап түшүп, мына ушул тиешелүү жыйынтыктарды алып олтурушат. Жана башкы калыс тышкырыгы жаңырды. Биз кыска көзөрмөндөрдө соң кайрадан көрүшөбүз.
Қолына бақыт қармаса, жашоо таттуу карача. Жаңыланған таттуулар менен Ата компаниясы кайрадан жаныңызда. Ата, жашоо таттуу карача. Говорят, верность суждений формируется со временем, и мы понимаем, что легко делиться счастьем, если счастье живет внутри тебя. Быть легким на подъем, добиться успеха и постоянно открывать для себя новые горизонты. Что легче жить без испытаний, но чем труднее борьба, тем слаще вкус победы. Минеральная вода Арашан. Быть легче, быть выше, быть лучше. Дагы бир жолу саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз эми Дордой Академия ортосунда орун алган топ лиганын алкагындагы беттешти назарыңыздарга бурабыз. Биринчи тайм жыйынтыкталды жана Жыргалбек уулу Кайраттын ушул 15-чи мүнөттөгү киргизген голдун натыйжасында азыр Дордой командасы алдыда келе жаткан маалы. Кызматыңыздарда Асылбек Бактыбеков жана Максат Касыбеков бүгүн беттеште кызмат кылуудабыз. Да, здравствуйте, уважаемые телезрители. Еще раз всех вас приветствую. Мы смотрим второй тур топ-лиги чемпионата Кыргызстана по футболу. 8 участников по 4 круга. Сегодня Академия в гостях у Дордоя. И для них, конечно, сложный матч. Не могу сказать, что они вышли на поле с трясущими ногами. Очевидно, нет. Первые минуты, надо сказать, очень бодренько смотрелись игроки в красных футболках. Это представители Академии. Но пропустили гол закономерно на 15-й минуте от Жыргалбека уулу Кайрата. Гол совершенно логичный. Все атаки Дордоя были поопаснее. Но и хозяева, точнее гости, тоже ответили своими хорошими атаками. Вот одна из таких уже во втором тайме. После первого тайма команды, соответственно, поменялись воротами. С каким настроем выйдут представители Академии, ну, было о чем поговорить у наставника со своими подопечными. Давайте я быстренько пройдусь по составам играющих команд. Я представлю Академию, а мой коллега Дордой. Итак, быстренько по составу гостей. Роман Мирзаканов 26-й, Марат Тугузбаев 2-й, Ари Элайджа 3-й, Фарух Нурлибаев 5-й номер, Бектур Амангельдиев 8-й, Нурсултан Абдурахманов 9-й номер, Иляман Мамытов 10-й, Арчиев Тахир 15-й, Султан Бактулу 18-й номер, Сардурбек Суибов 19-й и Давран Раджапов 21-й. Главный тренер команды Хуршид Лутфулаев, его помощники Энрико Карлос, бразильский специалист. Вы наверняка слышали о том, что аргентинские и бразильские специалисты работают в Академии. И это, конечно же, надеюсь, принесет свои плоды нашему футболу. Ну, собственно, пока это все, ну а мой коллега продолжит представлением состава. Чоң рахмат. Дордой командасында дарбазада номер 1 Валерий Кашуба, Темирлан Козубаев номер 3, Курсанбек Ширатов команданын капитаны номер 5 орын номермен чыккан, Салиев Аскарбек 6, 8 Ислам Шамшиев, Бекжан Сагынбаев 9, Кайрат Жыргалбек уулу 11, Дастан Жақыпбек Карпеков 15-ші, Осей Эммануэль Карлос 18-ші, 29-ші Авазбек Откеев жана Амир Гурбани 87-ші қатар санында ойын өткөрмөкчү. Башкы машыктыруучусу Александр Кристинин жана ага Игорь Кудуренко жана ушундай эле Талант Самсалиев жардамчы иретинде ушул команданы машыктырып, топ лиганын алкагында алар өзлөрүнүн кезектеги ушул мыкты тактикалык жүрүштөрүн жасап келе жатышкан маалы. Бул эми экинчи тайм. Сөз түрдө азыр эми футболчулар бир нече убакыттардан соң чарчагандыгына байланыштуу же болбосо ушул тактикалык жүрүштөрдү алмаштыруу максатында ушул эки башкы машыктыруучу, эки адис өз кезегинде ушул алмашууда отурган
футболчыларга уақыт саатын бөлүп бермекчи. Тактап айтканда азыр дордойдо Закир Жалилов, Мустафа Юсупов, Александр Мищенко бар, Сүйінбек Мамралиев, Бахтияр Дүйшебеков, Азим Азаров жана Эрнис Батырхановтар азыр алмашууда. Демек, алар өзлөрүнүн убактысын, саатын күтүп олтурушкан маалы. Тогузунчу катар санындагы оюнчу Бекжан Сагынбаев азыр дарбазаны көздө узаткан. Голун көрө олтурабыз. Жана 2-0 урматтуу телекөрүүчүлөр. Бекжан Сагынбаевдин ушул айып айынчасына кирип барып, алыскы бурчтукка узаткан тобу сөз түрдө атаандаштардын дарбазасынан орун алып, азыр эсеп 2-0-гө өзгөрүп олтурган маалы. Демек, азыр эми атаандаштарга салыштырмалуу азыр сапаттуу оюнду дал болсо ушул эс алуудан кийинки экинчи дем менен, күч кубат менен азыр Александр Крстениндин кол алдындагы команда ийгиликтүү түрдө алдыга кадам жасоону улантууда. Тилекке каршы Академия өзүнүн эсебин азыр маал менен кайрадан голдорду өткөрүүдө. Бул чындыгында абдан өкүнүчтүү. Анткени алардын ушул баштапкы этаптарында сөз түрдө голду киргизип алышы абдан маанилүү бир жышаан болмок. Демек, биз эми Академиянын оюнчуларынын чеберчилигин ушул жыйынтыктоочу убакыттарын көргүбүз келүүдө жана сөз түрдө дарбазага гол жаратууга мүмкүнчүлүктү бардыгыбыз көрүп олтурганыбыз менин оюмча жакшы болсо керек. Анткени булар жаш команда, жаңы кадам жасаган команда катары бардыгыбыз ушул аларга ийгилик каалоо максатында гана. 2-0 бурчтан чыгарууну азыр көк сары түстөгү команда колго алып олтурган маалы. Тактап айтканда азыр топ менен Авазбек Откеев чыгарган тобу азыр тилекке каршы даректүү орун алган жок. Жана каршы чабуулга аракетти кызыл түстүү команда азыр оюнга киришүү аракетин көрүшкөн. Жана бул аут абалы. Ширатов Курсанбек аутту чыгарат. 52-чи мүнөт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, экинчи голдун ушул түп тамыры кандай деңгээлде орун алгандыгы тууралуу мен дагы жакшы көңүл бура албай калдым. Анткени мына ушул курама тизмелер менен тааныштырып жатканда жана ушул тез убакыттын ичинде кезектеги голду атаандаштарга салып, капчыкка дагы бир голду жазып калтырууга жетишип олтурат. Тактап айтканда ал Бекжан Сагынбаев. Авазбек Откеев топ менен жана чыгарып берүүсү ишке ашкан жок. Жана Амангелдиев Бектур атаандашына каршы ушул өзүнүн чеберчилигин жана ушундай финттер аркылуу да жасап өтүүгө аракетин көрүп олтурган маалы. Жана Академиянын дарбазачысы Роман Мирзакандов, команданын капитаны ошол эле учурда топту бийиктете көтөрүп берип, алыска аралыкка чыгарып берген чагы бар. Биринчи таймдын жыйынтыгы боюнча Эламан Мамытов абдан бир сапаттуу оюндарды көрсөтүүгө жана ошондой эле бир катар ушул өзгөчөлөнүп, активдүү болууга жетишти. Бирок тилекке каршы ушул коргоочуларды жазгырып өтүп, андан ары дарбазаны көздөө узаткан соккуларды бир аз анчейин жакшы болгон жок. Бирок анчейин 1-2-3 жолу эң бир кооптуу абалды түзүүгө жетишти. Бурчтан чыгарылып берген топ жана биринчилерден болуп азыр Академиянын футболчулары экинчи кабаттан мыкты ойношкон. Бирок ал анчейин кубаттуу болгон жок жана күчтүү болгон жок. Давран Раджапов, Валерий Кашуба топ менен жаш жана мыкты таланттуу спортчулар күндөн күнгө мына ушул
өзгөчөлөнүп, өзлөрүнүн чеберчилигин, талантын тартуулаганга да жетишип олтурган чагы жекеме-жеке чыгууда. Азыр кезектеги голдун ээси жаралып калышы мүмкүн жана дарбазанын үстүңкү темирине тийип, андан ары ушул голду биз көрө алган жокпуз. Балким бул кезектеги 3-чү голдун ээси жазылып калар беле. Айтор Тилекке каршы ушул кичине гана тактык гана жетишпей калгандай. 55-мүнөт жана мындай оор кыйын абалдан соң сөз түрдө азыр топту Дордой командасы оюнга кошмокчу. Бардык футболчулар азыр жардамга келип отурушат. Дастан Карыпбеков, Эммануэль Осей жана Амир Гурбане жана ошондой эле Кайрат Жыргалбек уулу бардыгы азыр айып паянчасына жакыныраак келген жана өзлөрүнүн балким мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дарбазаны көздөй топту узатууга мүмкүнчүлүк тачышы мүмкүн жана топко биринчилерден болуп экинчи кабатта азыр Академиянын оюнчулары сапаттуу оюн жүргүзүүгө жетишип олтурат. Экинчи кабатта азыр мыкты оюнду Бекжан Сагынбаев ишке ашырды. Топ менен дали болсо үй ээлери алыска диагоналдык түрдө алыска аралыкка чыгарылып берген топтун ушул өз дарегине жетүүсү сөз түрдө аларга ишенимдүүлүктү жаратып олтурган маалы. Баракелде бул бөлүктөн азыр Кайрат Жыргалбек уулу айып паянчасына чыгарып берген топ эле. Тилекке каршы ал соңуна чыккан жок. Да, похоже, в офсайде оказался 11-й номер Дордоя, Кайрат Жыргалбек уулу, и поэтому уже было поздно делать передачу. 2-0. Дордой повел в счете с двойным преимуществом, и этот перевес может вырасти до неприличного счета. Наверное, это предполагалось изначально, да, многие понимали, что Дордой все-таки выше опытом и классом, и поэтому победа в любом случае неминуема для Дордоя, а Академия во второй раз, похоже, потерпит поражение. По крайней мере, к этому команда близка, но надо бороться до последнего. Хороший момент упустил очередной раз у дордоевцев Бекжан Сагынбаев, которого вывели 1 на 1 с Романом Мирзакандовым, но моментом своим он не воспользовался. Стоило было сыграть, наверное, на партнера, и Осей там открывался. Ну и если бьешь, то бей уверенно, наверное, так хотелось бы сказать. В общем и в целом очень неплохо проводят свой матч дордоевцы. В принципе, они, наверное, не испытывают никаких сложностей. Соперник сегодня легко проходимый. Академия новичок в этом сезоне, так же, как и Эльбирс. И поэтому придется ко многому привыкать к такой вот конкурентной борьбе. Сейчас мяч в атаке. И снова 11-й номер Кайрат Жыргалбек уулу увереннее уже себя чувствует во втором тайме. Хотя и в первом тоже дордоевцы не особо испытали проблем. Конечно, были атаки и соперника, и в некоторых случаях могли даже красные забить. Ну, я надеюсь, вы уже разобрались, кто есть кто в этом матче, в какой форме играет Дордой или Академия. В сине-черных, сине-бордовых, я извиняюсь, футболисты Дордоя. Синий-бордовый верх, синий-черный низ. Ну а у Академии красно-фиолетовая форма. Сейчас они в эти минуты защищаются. Ну, большей частью им приходится это делать. Назад сыграл Авазбек Уткеев на своего партнера. Перевод. Очень длинный перевод налево на Гурбани. Гурбани уже успел 2 мяча забить в первом туре в матче против Харабалты. Ну и следует, наверное, от него ожидать новых голевых подвигов. Ислам Шамшиев откатил назад. Не было действительно никаких причин давать передачу на обострение. Очень хорошая попытка. Вот прострел. И очередной гол мог состояться. Но в буквальном смысле во вратаря бьет игрок Дордоя. Несколько упущенных моментов. Это ни в коем случае не разбазаривание, это скорее уверенность Дордоя. Неминуемо грядет, наверное, крупный счет в этом матче. От этого никуда уже точно не убежать гостям. Поэтому придется с этим, наверное, как-то смиряться. Слишком уж явно разница в классе.
Джалалбек Улгайрат, 11 номер, с мячом против Марата Тогузбая. Ну, индивидуально, конечно, дордойцы сильнее. В единоборствах они лучше и чаще борьбу выигрывают, и легко в отборе. Мяч себе возвращает. Будет штрафной. Разыгрывает мяч Элайджа. Надо сказать, с опасным моментом, когда выходил 1 на 1 Бекджан Сагынбаев, было ощущение, что словно расступаются защитники Академии перед соперниками. Но нельзя испытывать такое уважение к оппоненту, каким бы он сильным не был. Перевод мяча на Гурбани. Не удалось мяч в этой атаке столичной команде сохранить. Но будет вот мяча из аута. Следует замена. Первая замена в этом матче. Бахтияр Дүйшөбеков выйдет на поле. Теперь остается выяснить, вместо кого. Да, наверное, пора Карлосу Эммануэлю Осею отдохнуть. Сегодня, прямо скажем, не его день. Откровенно, два момента, даже больше, упустил легионер Дордоя. Но сегодня для Осея, скажем так, не самый удачный день. В следующий раз повезет больше. Итак, вместо него появляется Бахтияр Дүйшөбеков, Ислам Шамшиев. В касание пасует Уткеев, но не рассчитал немножко. И мяч от него уходит за боковую линию. Арий. Преимущественно именно Арий выполняет стандартные броски из аута. Сыграл назад 8 номер Бектур Амангельдиев. Надо сказать, что все наши трансляции работают на популяризацию футбола в Кыргызстане, и это здорово. Год от года наши телезрители все больше узнают о нашем футболе, о наших футболистах. И уверен, многие могут наизусть перечислить футболистов национальной сборной. И наша команда — это наша гордость. То, что происходит сейчас со сборной Кыргызстана, очень радует. И отрадно, что мы поднялись в рейтинге FIFA. Отрадно то, что мы наконец-то впервые в истории будем участвовать на Кубке Азии, чего доселе еще не было. Шамшиев был в атаке, но не удалось ему первым на мяч успеть. Бектур Амангельдиев. Чаще всего прерываются атаки гостей неточными передачами. Хватает, конечно, технических ошибок, но с пониманием надо относиться к нынешнему состоянию Академии. Футболисты только-только участвуют в атаке. Дордоевцы, и очередной гол. 9 номер Бекджан Сагынбаев забивает гол. Дордой выходит вперед уже крупным счетом. 3-0. 3-0. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай сапаттуу чыгарып берүү натыйжасында болгону бир гана мына ушул бутун тосуу менен кезектеги голдун ээси Бекджан Сагынбаев аталып олтурган чагы. Демек 3-0 урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул абдан чоң сандык катыш, дагы дээрлик беттештин жыйынтыкталышына убакыттар бар. Мына сырткары Дордой дагы өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн толук деңгээлде ишке ашырууга мүмкүн. Мен оюмча азыр Академиянын башкы машыктыруучусу жана машыктыруучулар тобу жана жалпы жамааты биргеликте азыр ар бир кетирген каталарды жана ошондой эле мына ушул иштелип чыккан бардык тактикаларды да көзөмөлдөп, анын натыйжасында мына ушул кемчиликтердин бардыгын алар сөзсүз түрдө карап чыгарына мен толук түрдө ишенип олтурам. Жана мына ушул ар бир голду, ар бир мүмкүнчүлүктү жана ошондой эле жагдайлардын бардыгын анализдеп чыккандан соң гана алар өзүлөрүнүн көрсөткүчүн балким андан ардагы жыйынтыктап, ошого жараша көрсөткүчтөрдү мыкты деңгээлде ишке ашырышы мүмкүн. Жекеме-жеке чыгып баруусу жана кезектеги гол, баракелде гол Академиянын пайдасына. 3-1 урматтуу телекөрүүчүлөр. Сардорбек Соибов Валерий Кашубага каршы жекеме-жеке чыгуу натыйжасында мына ушинтип кезектеги кереметтүү түрдө мына ушул голду жаратып, өзүнүн командасына
кичине да болсо ишенимди алып келип отурган чагы. Демек, куттуктайбыз. Сардарбеку Саибову удалось счет в матче сократить. Его великолепный проход. Как же здорово вывели нападающего игроки Академии 1 на 1 с Валерием Кашубой. И Сардарбек Соибов не оставил никакого шанса Кашубе. Вышел 1 на 1 и переиграл вратаря. Отправил мяч в пустые ворота. 3-1. Давай. 3-1 эсебинде алдыга чыгышты. Бұл эме чындыгында бул гол канчалык бир деңгээлде командага жеңишти алып келерине биз күмөнүбүз абдан чоң. Бирок ага карабастан алар чыныгы ушул өзлөрүнүн жүрүшүн жасап, гол жаратууга мүмкүн экендигин дагы бир эсе далилдеп, алар дагы чоң каршылыкты, алар дагы ушул мыкты оюн тактикасын көрсөтө ала тургандыгын ушул Дордой командасына каршы азыркы голду мисал кылып айтсак туура болчуда. Ана эмесе топко ээлик кылуу дали болсо азыр көк сары түстүү команданын эсебинде оюн эрежеси бузулган жана 12-нчи номер катарсандагы Кайрат Изаков оюнду эрежесин бузган. Анда эмесе азыр Авазбек Откеев өзүнүн өнөктөштөрүнө топту чыгарып берет. Дастан Карпеков сол канатка топту өзгөртөт. Ал жактан Курсанбек Ширатовго топ келип отурат. Жана ошондой эле кайрадан борбордук бөлүктөн Аскарбек Салиев топту азыр жоготкон. Жана Элеман Мамытовдун кирип баруусу тилекке каршы азыр бул жактан дээрлик азыр анын атаандашы алыска аралыкта жайгашкандыктан эч кайда шашпастан дээрлик бул кырдаалды оңунан чыгарып, андан соң өнөктөшүнө ыңгайлуу жана өзүнө да ыңгайлуу шартты издеп туруп, андан соң чыгарып берсе, менин оюмча туура болор беле. Бирок ар түрдүү кырдаал болот, бир аз шашуунун кереги жок, туура чечим гана мен оюмча аларга азыр жыйнакты алып келиши мүмкүн. Кезектеги голдун ээси жаралып калышы мүмкүн. Жана бул жактан Роман Мирзакандов кезектеги ушул голду сактап калганга жетишип отурат. Жана жалпы ушул көрөрмандардагы эки командага жан үрөп колдоп коштоп отурушат. Бекжан Сагынбаев ийгиликтүү түрдө азыр коргоочуларды аралап барып кезектеги ушул көрүнүштү сиздерге тартуулап олтурган чагы. Мен оюмча азыр жалпы жоонунан Академиянын коргоочулары коргонуу позициясына жана ошондой эле эң эле көп эмгекти азыр Роман Мирзакандов жасап жаткан маалы. Буштан чыгарып орун алат. Көтөрүп келген топ жана мен оюмча бир аз бийигирээк орун алгандай, жана топ оюн талаасын таштап өтүп, Роман Мирзакандов дароо өзүнүн өнөктөштөрүнө топту чыгарып бермекчи. Анда эмесе сол канаттан жасалган чабуул Сардарбек Саибов топко ээлик кылууда. Тилекке каршы азыр бул жактан топту жоготуп ала жаздады. Борбордук бөлүктөн чыгарып берген топ анчейин жакшы болгон жок. Жана коргоочулар өз кезегинде ушул тажрыйбанын натыйжасында топту оңойлтон гана алып кое алышты. Каршы чабуулга Дордой командасы алдыга жылып барат сол канаттан. Жана көтөрүлүп берген топ гол жаралып калышы толук ыктымал эле. 17-нчи катар сандагы Сүйүнбек Мамыралиев азыр топко так жана таамай дарбазаны көздөй узата алган жок. Академиянын оюнчулары бир аз чарчап калгандай, анчейин алар белди бекем бууп, негизги убакыттын акыркы мына ушул баш кыркалысын ышкырыгына чейин ийгиликтүү оюндарды тартуулап, жок дегенде мына ушул эсеп көрсөткүчүн сактап, же болбосо алар өзлөрүнүн мүмкүнчүлүгүн же болбосо сандык катышты азайтууга аракеттерин көрүшү керек. Топко ээлик кылуу кызыл түстүү командада борбордук бөлүктөн азыр топ менен Сүйүнбек Мамыралиев жана кайрадан арткы бөлүктөн ойноого аракетин көрүшмөкчү. Экинчи кабаттан топ үчүн күрөш. Жана Ари Элайджа коргонуу бөлүгүндө
ийгилик менен сактап калууга жетишип отурат. Коргонуу бөлүгүндө азыр бардык футболчулар караманча өзлөрүнүн эмгегин жумшоодо. Кайрадан көтөрүлүп келген топ. Баракелде, Роман Мурзакандовдун чеберчилиги гана топту сактап калып отурган маалы. Кайрадан Сардорбек Саибов бир аз кубаттуулук жетпей калды. Анын натыйжасында Валерий Кашуба мындай жөнөкөй жана жеңил топту оңойлтон гана колго алып отурган чагы. Топ лиганын алкагында бул жылдын эсебинен 8 команда болушу канчалык бир деңгээлде сүйүндүрөт. Бул эми башка чемпионаттарга салыштырып караганда жакынкы биздин өлкөлөрдөгү чемпионаттарга салыштырмалуу бул абдан аз сандагы командалардын ушул лигасы катары айтсак болот. Бирок ага карабастан уламдан улам футболго болгон кызыгуу, футбол профессионалдык деңгээлде мыкты деңгээлге чыгып, азыр өнүгүү жолун алып бара жаткан маалы. Жана ошондой эле ушул жерлерде, аймактарда дагы футболду өнүктүрүү боюнча ар түрдүү программалар жана ошондой эле ушул балдар арасында, өспүрүмдөр арасында дагы бир катар эл аралык мелдештер дагы өткөрүлүп келет. Бул чындыгында футболду пропагандалоо жана футболду өрчүтүп, анын натыйжасында Кыргызстанда дал ушул массалык спорттун түрүн өнүктүрүүгө бүгүн бардык жагынан ошол эле учурда ушул командалар, мына сырткары ушул өкмөт дагы ийгиликтүү түрдө салымын кошо турган болсо, анда мен оюмча жок эле дегенде жакынкы ушул биздин өлкөлөргө тең атаандаштыкты көрсөтөт элек. Буга чейин дагы биз бир нече жолу Кыргызстандын мына ушул жакынкы убакыттар аралыгындагы тарыхтагы көрсөткөн эң бир жакшы жыйынтыктарын, рекордторун дагы айтып өттүк. Бул чындыгында 2 рекорд. Мен аларды дагы бир эсе айтуудан дагы тажабай турган чагым, анткени рейтингде биз ушул 75-чи орунга жайгашып отурабыз. ФИФАнын рейтингинде 75-чи орунга чыктык. Ал эми дал болсо саптын башында Германия, Бельгия, жана ошондой эле Бразилия курама командалары сапты баштап келе жатышкан маалы. Демек, футболдун өнүгүшүндө учубуз кур эмес, таланттуу жана мыкты футболчулар өз кезегинде иш алып барып жана өзлөрүнүн салымын кошуп келүүдө. Бул жагынан алып караганда сөз түрдө кубандырбай койбойт. Топ байлык кылуу Дордойдун оюнчуларында азыр чыгарылып берген топ өз дарегине жеткен жок. Коргонуу бөлүгүндө кайрадан дарбазачы менен оюн өткөрүшөт. Роман Мырзакандов азыр алыскы аралыкка топту чыгарып берген. 72-чи мүнөт. Эсеп сандык катыштары 3-1 бойдон сакталууда. Бир катар эки командада аздан алмашуулар орун алды. Анын натыйжасында ушул дээрлик оюн тактикалык негизде мыкты деңгээлге чыкты деп айтсам толук туура болчудай. Счет во втором тайме. Дордой против Академии. Несколько упущенных моментов у хозяев поля. И здесь вы видите положение офсайда у Дордоя. Но при этом хотелось бы, наверное, отметить и игроков Академии. В первую очередь Сардорбека Саибова. И не только потому, что забил гол. И в целом он выглядел очень активно. Ну и на правом фланге в атаке действует у гостей Иламан Мамытов. Тоже не без его помощи удалось гостям хотя бы один мяч забить. Четвертый гол оказывается, четвертый мяч оказывается в воротах у Академии. Давайте посмотрим, как он забивался, этот мяч. Буквально в пустые ворота отправил мяч Бекджан Сагынбаев. Ну, растерзали, прямо скажем, оборону соперника, хозяева поля. Все прошло как по нотам.
Гол, который Академия забила Дурдою, нисколечко не поколебала хозяев поля. Они, пропустив, конечно, не сильно, похоже, расстроились. Но, наоборот, пошли в атаку еще усиленнее, еще более яростнее. Поэтому удалось создать им огромное обилие моментов. В двух из них забили гол хозяева поля. Аскарбек Салиев, 6-й номер, делает передачу назад на Тамерлана Кузубаева. Никакой трудности, никаких проблем в атаках не испытывают дурдоевцы. Бигджан Сагынбаев, конечно, хотелось бы его отметить. Очень неплохо он сегодня играет. И также здорово вошел в игру Эрнис Батырканов, 77-й номер. Вышел он на замену. Атакуют гости. Раджапов Давран. Ну, максимум, что удалось в этой атаке, это немного размять Валерия Кашубы. А то без работы он надолго оставался. Сейчас Тамерлан Кузубаев пасует на фланг. Гурбани. Пас назад. Дурдой в этой атаке мяч потерял. Нарушение правил против 5-го номера Дурдоя, Курсанбека Щиратова. Перед ним Тахир извиняется. Да, очевидно, заслужил. Заслужил он желтой карточки. Тахир Овчиев. Вот этот момент пошел прямой ногой на соперника. Курсанбек Щиратов, не удалось Курсанбеку Щиратову избежать этого открытого фола. Также на замену вышел Дүйшебеков по 20-м номером. И от выхода двух игроков встречи не стало для Академии менее опасной. В том же духе продолжают играть дурдоевцы, как и в первом тайме. Ну, в первом они выглядели расслабленно. Дали возможности сопернику тоже погонять мяч. Несколько атак они допустили у Академии, а те, в свою очередь, своими моментами не воспользовались. Конечно, сложно им приходилось на чужом поле. Во-первых, приходится адаптироваться к такому футболу Дурдоя. Первая встреча здесь на официальном матче. Ну и поэтому Академии многое, наверное, не удается. Но один момент точно удалось реализовать Сардорбеку Саибу. Причем гол получился великолепный. Выход 1 на 1 Сардорбека с голкипером Дурдоя. Валерия Кашуба убежал от всех защитников этот нападающий Академии. Продемонстрировал великолепную скорость и технику. Валерию Кашубу, наверное, не всем удается так легко обыграть. Потому что для соперников никогда не был подарком. Назад сыграл сейчас 3-й номер Ария Элайджа. Ну, счет, похоже, будет только расти. Марат Тухсбай. Мяч вперед выбивает на 21-го номера Даврана Раджапова. Это был 12-й номер. Вышел на замену Айрат Изаков. Штрафной удар. Мяч будет разыгран. Бектур Амангельдиев. Назад. Элайджа. Пасует по бровке на Даврана Раджапова. Чисто в подкате сыграл Эрнис Батырханов. Но я бы, наверное... Да и никто бы прострел в штрафную площадь, никто бы не стал рекомендовать. Делать подкаты на искусственном газоне — это опасно для здоровья. Можно легко растереть кужу, можно легко даже получить травму. Уже несколько таких беспокойных и тревожных моментов было в этом поединке. Вдвоем сейчас отобрали мяч дурдоевцы. Авазбек Уткеев. Рядом с ним в атаке также был Бекжан Сагынбаев. 9-го номера Дурдой, конечно, отметим особенно. 2 мяча он успел забить. И Дурдой, благодаря не только ему и всей команде, в счете повела очень крупно. Дүйшебеков. Передача на Бекджана Сагынбаева.
Ну, продолжить ему атаку не удалось. Сейчас как раз Дүйшебеков назад возвращался и сбил 13-го номера Академии. Еще одного игрока, вышедшего на замену, Владимир Ульдиков. Из аута мяч разыгран. Уткеев. Назад сыграл Авазбек. Было похоже на нарушение, но сумел избежать этого Дастан Карбеков. Центральный полузащитник. Переводит он мяч налево. Низом прострел в штрафную площадь и еще один шанс. Вверх отправляет мяч над перекладиной. 11-й номер Дордоя. Хайрат Джиргалбекулу. Ну, тут он немножко переборщил. Видно, на силу полагался. И изо всех сил он пробил поворотом. Но эффект получился совершенно обратным. Не того хотел нападающий Дордой явно. Но сейчас Дордой в том положении, когда можно позволять себе и ошибки. Это не тот случай, когда каждый момент на вес золота Дордой ведет в счете уверенно, и поэтому некоторые вольности себе может позволить. Нарушение правил на входе штрафной площади. 15-й номер Академии мяч разыграет. Тахир Авчиев, бывший игрок Дордоя. Самый опытный в команде. Сыграл он тут же на Марата Тохсбая. Авчиев. Передача вперед на 12-го номера Хайрата Изакова. Длинная передача в атаку. Но никто не откликнулся на этот пас. Выходит из ворот Роман Мирзакандов. 10 минут остается до конца этого матча. Возможно, еще будут голы. Дордоевцы настроены на это очень серьезно. Вот выход 1 на 1 5-го номера Курсамбека Щиратова. Но тут же делает отмашку линейный рефери. В офсайде оказался Щиратов. А вот гости все еще не могут выйти на чужую половину поля. Сильно выбивает мяч защитник Академии. Уже вперед. Неважно, точно или нет. Главное в борьбу. Самое важное здесь просто выбивать все, что идет в их штрафную площадь, чтобы обезопасить ситуацию. Азирет Мамошев тоже вышел на замену у Академии. Ульдиков. Был фол с его стороны. Ну, знаете, несмотря на весь негатив или на поражение Академии, все равно оставляют ребята очень хорошие впечатления. Это наши будущие сборники. Я надеюсь, что они дойдут и до главной национальной команды страны. Ну, некоторые из них к этому будут стремиться и наверняка попадут в этот заветный состав команды Александра Крестинина. Тем более, что у нашего тренера есть хорошая возможность наблюдать за лучшими футболистами страны. Переводит мяч Элайджа. Александра Крестин, конечно, мы отметим особенно. Человек, который вывел нашу сборную на Кубок Азии. Атака гостей может завершиться выходом 1 на 1. Но, видите, не отпустил своего соперника защитник Дордоя. Очень плотно опекая и не уступая в борьбе. Вот чего, в частности, требует от своих подопечных Александр Крестинин. Уверен в том, что надежность плюс активная атака Дордоя является их залогом успеха в этом турнире. Чемпионат Кыргызстана, напомню, только-только стартовала. Это второй тур. Дордой сегодня принимает Академию. Счет 4-1. Еще один момент. Но промахивается нападающий Дордоя Бекджан Сагынбаев. Сколько моментов упущено. Но давайте все равно отметим этого очень талантливого, очень быстрого футболиста. Сколько он доставил хлопот защитникам Академии. Просто не счесть.
4-1 есебінде азыр Дордой командасы ақырқы мүнөттөрдө ишке ашырууда. Бекжан Сагынбаев мына ушул өзүнүн 2 гол менен бул беттештин алкагында азырынча дубль жаратып, командасына абдан чоң бир эмгек жасап олтурган маалы. Натыйжасында өзүнүн дагы кереметтүү статистикалык көрсөткүчтөрүн да жакшыртып, мына ушул чабуулчулардын, бомбардирлердин катарына кошулууга да мүмкүнчүлүк ачылып олтурган чагы. Жалпы жонунан Амир Гурбани, Иван Филатов, мына ушул Алга командасынан биринчи турдун жыйынтыгы боюнча Алия Сила жана мына ушул Нефтчик командасынан Умидило Иминов өңдү. Мына ушул азыр оюнчулар өзгөчөлөнүп, азырынча ушул бомбардирлердин тизмесинде алдыңкы сапта келе жатышат. Сөз түрдө бул тизмеге кезекте мына ушул Бекжан Сагынбаевдин дагы аты илинип калышы толук ыктымал. Азырынча сөз түрдө жана бул эми сезондун жыйынтыкталышына чейин мына ушундай деңгээлде ойун алып бара турган болсо, анда алар дал ушул спортчулар жана бир катар футболчулардын тобу ушул бомбардирлердин тизмесине кошулууга мүмкүнчүлүк болот. Көтөрүп берген топ бир аз так болгон жок жана ал Академиянын дарбазачысы Роман Мирзакандовго туура колуна барып жайгашып олтурган маалы. 85-ші мүнөт, 86-ші мүнөт башталып олтурган маалы. Жана оюн талаасында Академиянын оюнчусу жерде жатат, жана дароо топту капталга узатышып, тактап айтканда номер 10-чу Эламан Мамытов команданын эң бир активдүү оюнчуларынын бири. Команданын чабуулчусу азыр бир аз жаракат алып калгандай жана буга дарыгерлердин көрсөтмөсү керек экендигин дароо мына ушул башкы калыс билип, андан соң аларды чакырып олтурган маалы. Ийгилик гана каалайбыз, ден соолук гана каалайбыз. Сөз түрдө бул оюн жана өтө чоң тобокелчиликке ушул ден соолуктун бардыгын салып оюн менин оюмча кереги жок. Бирок канткен күндө дагы мына ушул футбол ушунусу менен кызык. Отулуп жатканда сөз түрдө эмоциялар андан дагы күчтөнүп, мына ушул ашып ташып дагы командасын алга сүргөнгө болушунча ар бир футболчу кан жанын берүүгө дагы жана болушунча аракетин көрүүгө оюнду жүргүзүшмөкчү. Демек, алардын катарында азыр өзүнүн командасы үчүн ополтодо эмгекти жасап жаткан Эламан Мамытовду айтсак туура болчудай. Мындан сырткары Сардорбек Союбов бир голдун эси аталган. Демек, анын дагы эмгеги азыр бул беттеште чоң. Экинчи кабатта оюнду ийгиликтүү түрдө жүргүзүшөт. Анын натыйжасында топту азыр жоготуп алышты. Кызыл түстүү команда азыр алдыга чыгарылат. Алыска аралыкка чыгарып берген топ абдан жемиштүү жана тактап айтканда ал эми Азирет Момошевдин дарегине түз келген болчу жана аут абалдын азыр Дордойдун жигиттери колдонуп олтурушкан маалы. 88-ші мүнөт, жалпы беттештен жыйынтыкталышына саналуу гана мүнөттөр калып олтурат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр эми Лутфуллаев Хуршит жана Александр Кристинин кол алдындагы команда тиешелүү өзлөрүнө коюлган максатты мен оюмча ийгиликтүү аткарып жатышат. Тилекке каршы ал Академиянын оюнчулары мындай эсепти, мындай голдорду алар чындыгында балким күткөн эмес, бирок мен оюмча беттешти жалпы жонунан утуп алуу жана аны 3 упайлык жеңиш менен жыйынтыктоо балким ойлоно турчу иш болот беле. Кезектеги жекеме-жеке чыгуу жана Тилекке каршы Кайрат Жыргалбек уулу бул мүмкүнчүлүктү да ийгиликтүү түрдө пайдалана алган жок жана анын натыйжасында Мирзакандов Роман топту чыгарып, азыр эсеп сандык катыштарын дал болсо дал ушул бойдон сактап калганга жетишип олтурат. 4-1 акыркы мүнөттөр жана Эрлан Осмонов баштаган
калыстардын тобу азыр ийгиликтүү түрдө иш алып барып жаткан маалы. Мамытовдун аракети дале болсо уланууда. Экинчи кабаттан ал мыкты жана азыр топ үчүн күрөштү андан ары улантууда. Алыскы аралыктан чыгарылып берген топ борбордук бөлүктөн жана өзлөрүнүн оюн жарым оюн талаасында азыр Академия ийгиликтүү топко ээлик кылууда, бирок анчейин ушул атаандаштардын дарбазасына жакын баруу менен алар балким бирин жакшы түшүнбөй жатабы, же болбосо бир аз шашып атабы. Кыскасы алардын иш тажрыйбасы, оюндагы тажрыйбасы бир аз аларга мына ушул чабуулдарды үзгүлтүккө чыгарууга бир аз кедергисин тийгизип жаткан маалы. Анда эмесе топко Азирет Момошов жете алган жок. Топтун ылдамдыгы абдан чоң болчу. Ага каршы ушул топту кубалап артынан бара алган жок. Ариелайджа топту азыр каптал сызыктан аут абалынан оюнга кошот. 12-чи номурда Кайрат Изаков эч кандай ойлонбостон бийиктете узаткан тобу азыр даректүү болгон жок. 90-чы мүнөт башкы калыс оюндун жыйынтыкталышынан соң канча мүнөт кошоор азырынча белгисиз. Мен оюмча 2 мүнөт кошушу толук, 2 же 3 мүнөт кошушу толук ыктымал. Ишенимдүү оюнду алып барган Дордойдун футболчулары беттештен жыйынтыкталышына дагы 3 мүнөт бар. Кошумча иретинде көтөрүлүп келген топ, дагы бир коркунучтуу абал, 5-чи голдун жаралып калышы мүмкүн эле. Ишенимдүү азыр Кристининдин кол алдындагы команда абдан сапаттуу оюндарды көрсөтө алышты. Жана бул бөлүктөн Кайрат Изаковдун активдүүлүгүн көрүүгө болот. Мындан сырткары Бектур Амангелдиевдин алыскы аралыкка чыгарылып берген тобу азыр даректүү ишке ашкан жок. Жалпы жонунан Александр Кристининдин кол алдындагы команда жалпы жагдайды, жалпы бүгүнкү беттешти ишенимдүү оңой олтон гана коюлган, ушул максатты ишке ашырууга дагы жетишип олтурушкан маалы. Оюн эрежеси бузулат. Кайрадан борбордук бөлүктөн бул жолу Академиянын оюнчулары бир аз жаракат алып калгандай жана азыр ага жада калса ушул футболчулар, жалпы футболчулар дагы жардамга келүүдө. Тактап айтканда Дастан Карыпбеков оюн бир аз басаңдап калды. Анткени бул беттештин жеңүүчүсү ким экендиги эртеден азыр ушул мүнөттөрдө белгилүү болду көрүнөт. Дээрлик ашып өтүү, жетүү дээрлик мүмкүн болбой калган чагы бул эмес сөз түрдө дээрлик практикалык негизде алып караганда. Номер 8-чи катар сандагы Бектур Амангелдиев оюн талаасында азыр дарыгерлердин көзөмөлү менен азыр талааны таштап өтмөкчү. Бир аз тарамышын чоюп алган сыңары, андыктан азыр кайрадан беттеш андан ары уланмакчы. Эрлан Осмонов ышкыргын футболчулар күтөдө жана азыр аут абалынан оюн андан ары уланмакчы. Бул топ лиганын алкагында 2-чи тур. Дордой өз үйүндө Академиянын футболчуларын кабыл алып турган маалы. Бекжан Сагынбаев 2 голдун ээси аталып дубль жаратууга жетишти. Мындан сырткары Кайрат Жыргалбек уулу жана Амир Гурбани. Ал эми атаандаш командадан Сардорбек Сайыбов 64-чү мүнөттө гол жаратып алдыга ушул эсепти кыскартууга жетишкен болчу. Анда эмесе Эрлан Осмоновдун ышкырыгы жаңырып, беттеш жыйынтыкталды. 4-1. Дордойдун жалпы көрмандарын куттуктайбыз. Кызматыңыздарда Асылбек Бактыбеков жана ошондой эле Максат Касыбеков болду. Спорт менен машыгыңыз, ден соолукта болуңуз.
Oyun тууралуу айтсам, тотальный контроль мяча болчу башынан. Биринчи таймдын жарымынан кийин что-то эме болуп калдык, кичине оюнга берип койдук, бош ойноп калдык. Биринчи таймдан кийин кайра установка алдык, тотальный контроль мяча. Oyun жакшы болду, көп моменттерди киргизе албай калдык. Эмки оюндарга даянабыз. Атаандаштарың тууралуу айтсаң, академия. Академия команда, жаңы команда, мен билбейт экенмин, анча оюну жакшы экен, бизге жакты, мага жакты. Ошондой ойной беришим. Ну, во-первых, хочу поздравить ребят с победой. Все-таки 4 мяча забили, но плохо то, что пропустили. В планах у нас этого не было, но будем работать. Дальнейшие игры. Дальнейшие, Планы. Каких установок? 18 числа мы играем на выезде с Алгой, готовимся к команде Алга. Все по плану. И по поводу соперников, как вам команда, новая команда? Ну, в целом организованная команда, да, во втором тайме немножечко силенок, наверное, не хватило ребятам. Но надо понимать, что многие из них топ-лиги только начинают свой путь, и здесь надо поддержать и молодого тренера, и ребят, у них хорошая перспектива. Хорошая игра была, как и для меня, так и для команды. Вот. Установку на игру команда в первом тайме выполняли, во втором тайме немножко не хватило концентрации, собранности, что и привело к пропущенным голам.